Ассалому алейкум, урматтуу биздин Байкези YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 8 декабрь 2022 жыл. Туугандар, ноокаттабыз. Ушул ноокаттагы валюта курсунун кандай болуп атат, тартып көрсөтөбүз буюрса. Видеобузду аягына чейин көрүп, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Комментарий, ой пикир жазып, просмотр менен лайкты бир алып кетели, туугандар. Буюрса, ар дайым видео тартып чыгарып турганга аракет кылабыз. Доскередо банктан баштасак, доллар 85 экен, евро 89 экен, рубль 1 сом 34 тыйын экен. Бир аз рубль түшкөнсүп калыптыр, мындан бир жума мурун 1,39 болуп аткан эле. Мен дагы көптөн бери тартып элекмин, туугандар. Буюрса, эми тартып турабыз, иншалла. Бул Кыргызстан банк: доллар 85,00, евро 89,50 экен, рубль 1 сом 34 тыйын, казак теңгеси 0,11 экен. Түшкү курстар булар. Азыр саат 1:30 болду. Булар обменкалар. Обменкадагы рубль 1 сом 33 тыйын, ал эми доллар 85, казак теңгеси 0,13, өзбек сому 0,75 экен. Бул жактагылар бүт ошол валюта боюнча: доллар 85,00, рубль 1 сом 33 тыйын экен. Туугандар, лайкты тартылатып басып коюңуздар колдоо иретинде. Xudo xohlasa gaplashib.